шырқаланбай қалып тұр ана жолдан тасырқап байбай қиналып қалысты содан бері атымыз баспай қалды ақырғы шы жерге тыстап келе бердік ана қалғаны жетелеш керек болып қалады екен да әлі жетейін деп қалдық ең негізгісі қазір бір шақырым әлі аралық қалды деп білдіріп жатса бізге анан аттардан баспай алғандағы бір себебі бұл жер қанса дағы теңіз деңгейінен аябай биік та биіктеген сайын адам баласын емес мал қадірі демалшы жылы 1.2 градусқа жоғарылайды дағы. 2100 жылы ұшыл темпінен жүріп отырса 1.8 градусқа жоғарылайды. Егер де бұл ауаның температурасы ұшыл темпінен жоғарылап отырса, анда біздің мөңгілеріміз дүн аянты, бүгінгі күні әзір көріп тұрған қараватқа мөңгісінің аянты 2,5 шаршы километр. 2050 жылы 2 ғана шаршы километр болып қалышы мүмкін. 2100 жылы 1.3 ғана шаршы километр болып қалышы мүмкін. Климаттық өзгеру темпінен болса, аянты жанмен айтқанда азая тұрған болса, анда суының, бұл қараватқа мүмкісінен ағып шыққан суының көлемі 2050 жылы 12%-ке, 2100 жылы 44%-ке шейін азайышы мүмкін. Ушул аймакта мурунку акыркы 55 жыл мурунку убакытты карашкан. Ошол убакта температура көтөрүлгөн, ошо 0.6 градуска чейин. Анан Токойдун жогорку чек арасы 3200 метрде жайгашса, ошол азыркы учурда 3343 метрден ошо карагайлардын жанагындай көчөттөрүн байкоого болот да. Ошондо 209 метрге чейин өйдө жылган деп жыйынтык чыгарышкан да. Ушулда мынакей жанындагы жерлерди карасаңыз түз бул чуңкурайып күрүп кеткен жерлер ушул чаң мынакей эмнен чаң бул атмосферада жанагы кар менен келип түшкөн чаңдар жаан чачын кардын эришиндеги эң чоң таасири ушул да завод фабрикада мына жана биз көмүр жагып атпайбызбы андан тышкары автомобилден чыккан жанагы кээ бир элементтер парниковый газдардын элементтери арал деңизинен келген чаңдар айрым чаңдар дагы ушул региондорго чейин келип жатат ошону мына кесепети засухтун чөлдүн тез эриткен себеби мына күн нурунун чагылышын көбүрөөк сиңирип алып температура жогору да ушул кара нерсе күн нурун көп тартат да Изилдөөлөр баштаганда могу жаныбызда турган чоң таш мындан бир 8-9 жыл мурун 12-13 жылдары бул мөңгүнүн үстүндө турган таш болчу чоң.
Демек бүгүнкү дагы ушул жерде турган мурун. Мындан бир 8-9 жыл мурун. Ушундай мөңгү көтөрүлүп турганда ушундай. Анан багы климаттын жылуусунун натыйжасында мөңгү эрип отуруп таш ушундай жерге өзүнчө калып калган. Мына азыр мөңгү менен таштын аралыгы примерно 40-50 метр турат. Жылда ошо карларды байкайбыз да. Кандай болот, эмне болуп атат экен деп. Анан кээ бир жерлерде жок болуп калып атат да. Мурунку жылга караганда кийинки жылы ошо карлар азайып жок болуп калып атат. Оо, кичи ордун ылдый жагы мына мен айдап келген жылдары көпчүлүктөрү саздагыраак болчу. Анан быйыл ошо телефон менен айыл менен байланышайын деп бир эки сапар бастырдым. Жылдагы караганда көпчүлүктөрү кичине кургап баратыптыр. Бул жактын суусу деп коет, бул жактын суусунан ат менен мурун кечип өтө албай калчубуз. Быйыл кечип өтүп атабыз ары бери. Даже көзү көрбөй эметип калган койлор, ар жакта койлор болсо ошолорго кечип өтүп кетип атат. Койлор да кечип өтүп кетип атат. Thank you.